Кандайсыздар? Жаңы сайтка катталып жатам, email. Бул жерге пароль жазабыз, бул жерге тийбейбиз, анан sign up ты басып алабыз. Достор, бул жерде, мынакей, бул жерди басып, азыр 29 доллар салып алабыз. Бул жерден адрести алабыз, ушул адреске акча которобуз. Достор, акчаны салып алдык. Мынакей, биз үчүн ачылды 29 долларлык VIP. Азыр ушул жерден аткарабыз. Аткарып алдык. Эми withdraw ты басабыз. 14 доллар комиссия алат, 3 доллардан өйдө чыгарсак болот экен. Мына, достор, 14 доллар деп жаздык. Бул жерге Binanceтан адрес алып келип койдук и бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мынакей, успешно кетти. Мына, достор, 10дон 22 мүнөт өткөндө 14 доллар чыгардык. Азыр түшүп калат. Мына, достор, 12 доллар 60 цент түштү комиссиясы менен. 14 доллар чыгарганбыз. 2024, 02-ай, 20сы, бүгүн 20сы го февралдын. 10дон 23 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга түштү. Тиги жакта 10дон 22 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Мынакей, бул жакта 10дон 22 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Ушул сайттан акча түштү. Эми VIP тарифтер боюнча, VIP 0 тарифинде күнүнө 0,20дан иштесеңиздер болот акча салбай. Ал эми бул тарифте, VIP 1 тарифинде 9 доллар салып, күнүнө 3 доллар 10 центтен иштесеңиздер болот. Андан кийинки бул биз өзүбүз сатып алган тарифте 29 доллар салып, бүгүн эле 14 доллар чыгардым, ошондо 12 доллар 60 цент түштү. Андан кийинки тариф 98 доллар, күнүнө 55 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки тариф 1888 доллар, күнүнө 118 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки тариф 342 доллар экен, күнүнө 192 доллардан иштейт экенсиздер. Андан кийинки тариф 602 экен, күнүнө 355 доллардан иштейт экенсиздер. Ушул тарифтерге чейин бар экен, достор. Бирок өзүңүздөр көргөндөй көрүңүздөр, почти 50% төлөйт. Ошондуктан риск дагы чоң, достор. Риск кылып, азыр 29 доллар салып, 14 долларын чыгарып алдык. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 5, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Үч линиядан акча түшөт. Ушундай, достор. Акча салып чыгарып көрдүм, 14 доллар чыгардым эле, 12 доллар 60 цент түштү комиссиясы менен. Акчасы чыкты азырынча, бирок качанга чейин төлөйт, кандай болот, аны билбейм. Риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Анан мынакей, могу жерде белектин сүрөтү турат го. Эгерде артыңыздардагы адамдар 98 доллар акча салса, буну айлансаңыздар, ушунун айланасындагы доллар катары түшөт. Бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөр ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Эскерте кетсем, биз бул сайтка 29 доллар салып, 12 доллар 60 цент чыгарып алдык. Сайт канча иштешин билбейм, достор, аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы чоң. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, себеби риск бар. Тынч болуңуздар.